Кайгол кызматынын коштоосунда анын артынан Кыргызстандын байрагын желбиретип келаткандар 5000 чакырым жолду басып өтүп Кыргызстанга келген кытайлык мотоциклисттер тобу кас катар тизилип мото унаасы менен аларча улуттук жаратылыш паркын көргөнү келишкен. Чет элден келген меймандарды жергиликтүүлөр кыргыздын салтын улай нан сунуп тосуп алышты. Жылуу маанайда тосуп алышкан кыргызстандык мото сүйүүчүлөр коому четелдик кесиптештерге деп дал ушул жерден тапшыруу үчүн күтүлбөгөн белек даярдап коюшкан. Курамында куруучулар, блогерлер, ири компаниянын өкүлдөрү жана журналисттер келген 60'tan ашык мейманга бирден улуттук калпак ролондо. Мына аларча жаратылыш паркына чейин баштарына шлем кийип келген биздин коңшу өлкөдөн келген конокторубуз болсо, заматтын ортосунда мына баштарына калпак кийип кыргыздын жаранын айланып калышты. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Мындай жаратылышы кооз өтө, абасы таза жерге келгенден кийин ушул жердин жаратылышына карап сүрөткө түшүшүп, бири-бири менен сүйлөшүп абдан кубанып жатканын көрүп жатасыздар. Албетте, кыргыздын баш кийимин кийгенден кийин улуттук бийин дагы бийлеш керек. Музыка жаңырып баштаганда эле кара жорго бийленип, ыр бийге шыктуулар ортого чыгышса, калгандары четтен сүрөп, айрымдары дароо видеого тартып, кыскасы көңүлдүү толкуткан маанай орноду. National Park, it's very unique. Ушунчалык жылуу маанайда тосуп алган кыргызстандыктарга рахмат. Көңүлдүү маанай гана эмес, биздин коопсуздугубузду да камсыздап, атайын автоунаалар менен коштоп жүрүп жатышат. Кытайда көбүнчө түздүк жерлер да, бул жакта болсо тоо, таш, суусу, абасы бардыгы керемет. Эли да аябай меймандос экен, баарынын жүзүндө күлкү, кубаныч турат. Абдан ыраазыбыз. Ири курулуш тармагында долбоор даярдап иштеген Ли Нань көчмөн элдин өзгөчөлүгүн даңазалаган боз үйдүн жасалгасына өтө кызыгып атайын басып келди. Канча бийик имаратты курууга салым кошсо дагы мындай чакан жана уникалдуу үйдү алгачкы ирет көргөнүн жашырган жок. Мунун баарын кол менен жасап чыгыш үчүн эмне деген эмгек кеткен, канча убакыт кеткен мен элестетип жатам. Бир эле учурда кооз жана көркөм дүйнөгө келип калгандай эле болдум. Тоо койнунда абасы таза жерде ушундай үйдүн ичинде жашаган кандай сонун, өтө суктандырарлык экен. Дарака илинген селкинчекти тебүүдө тең салмакты кармоо керектигин алгач байкаган эмесмин. Бир аз тээп баштаганда анан сездим. Буга күч да керек окшойт. Бизде мындай чоң селкинчектер жок да, балдар үчүн гана атайын чакан болуп жасалат. Анан да тээп баштаганда тоону, асманды көздөй учуп бараткандай эле болдум. Парашюттан секиргенде да мындай сезимдер болгон эмес. Бул улуттук мурас мага абдан жакты. Буга чейин 80'den ашык өлкөнүн баарын кыдырып келишкен Кытайдын мото сүйүүчүлөрү аларча паркына келип ушу кыргыздандын жаратылышына, маданиятына суктанып аткан кездери өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Азыр паркта кээ бирөө бири-бирин сүрөткө тартып тасмага түшүрүп алса, айрымдары ушу селкинчек деп кыргыздын боз үйүнө кирип көрүп, кээ бирлери болсо жөн гана маектешип, мындай таза аба жутуп, бактын түбүндө отуруп маектешишүүдө. Президентибиз ар бир келген туристтерди, ар бир инвесторго өзү көзөмөлүн алат, өзү ар бирине мындай көңүл бурат да. Ушул келген конокторго дагы жакшы көңүл буруп, шарттарды түзүп, көңүлдү узаткыла деген тапшырмасын берген. Бүгүн канча адам келсе, кыргызда сөз бар го, канча бут кырса ошончо бут кырат деп, ар бир турист бул кичи инвестор. Ушул келген келишет, биздеги мейманканаларды жана башка тейлөө кызматтарын колдонушат. Ар бир келген турист менен биздин экономикабызга салым болот.
3-4 саат аралыгында жаратылыш койнунда эс алышкан четелдиктер ар бир мотону карап кызыгып, апасын ээрчип жүргөн наристе баланы байкап калышкан. Тайквандо менен машыгып, кичинекейинен спорт кылыктаган 8 жашар Байхан мото сүйүүчүлөр алар чага барат деген кабарды угуп атайын келген экен. Мурдан мен телевизордон мотоциклды көрүп, ошого минип келген болчу да, ошондон кийин азыр кааны менен чоң мотоцикл деп көрдүм. Мага аябай жакты. Ана өрүсө апам мага да ушундай алып берет. Келечекте мото сүйүүчүлөрдүн катарын толуктап, далай өлкөгө Кыргызстанды тааныксы келген жаш жеткинчекке кытайлык мотоциклисттер белек тапшырышты. Эстелике сүрөткө түшүү, жакындан таанышуу, баарлашуу, көбү кеткиси келбегенин айтып, кийинки жылдары үй бүлөсү досторун ээрчитип кенен эс алууга келмей болушту. Ошентип кытайлык мото сүйүүчүлөрдүн жаратылыш койнундагы эс алуусу эстен кеткис сезимдер менен коштолуп, ийгиликтүү аяктады. Соңунда чүй облусунун керемет жерин дагы кыдырып сапарын улашты. Айжан Омолдошова, Раскелдик Окулбеков, Алатоо 24.